Бүгүнкү күнгө карата бир сутка ичинде 179 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова брифингде маалымдады. Бишкек шаарында 39, Ош шаары 8, Чүй облусу 17, Ош облусу боюнча 24, Талас облусу 1, Нарын облусунда 3 учур, Ысык Көл облусу боюнча 39, Жалал Абад облусунда 26, Баткен облусу 22. Ошондой эле акыркы суткада 312 адам илдеттен сакайып чыккан. Бишкек шаарында 102, Ош шаарында 18, Чүй облусу боюнча 41, Ош облусу 27, Талас облусунда 2, Нарын облусунда 13, Ысык Көл аймагында 50, Жалал Абад облусунда 40, Баткен облусунда 19. Кыргызстанда коронавирустан акыркы суткада 1 адам каза болгону айтылды. Ал Баткен облусунун Лейлек районунан. Өлкө боюнча аталган илет менен катталгандардын жалпы саны 42325 адамды түздү. Анын 35197'си айыккан. Аларада АКШ-дагы Джон Хопкинс атындагы университетинин бүгүнкүгө карата берген маалыматына ылайык, дүйнөдө коронавирус илдетине чалдыккан адамдар 22 миллиондон ашканы кабарланды. Оорудан 778557 адам көз жумду, 14 миллиондон ашуун адам илдеттен сакайды. Оору жуккандардын басымдуу бөлүгү АКШ-да, бул өлкөдө дээрлик 5,5 миллион адам коронавирус менен ооруду, 175000ден ашуун киши илдеттен көз жумду. Андан кийин Бразилияда дээрлик 3,5 миллион адам ооруп, 110000 киши көз жумду. Индияда 2,7 миллион адам вирус жуктурулган болсо, 53000 адам илдеттен каза болду. Ал эми Орусияда 932,5 миллион адам коронавируска чалдыкса, 15872 адам илдеттен көз жумду. Ал эми дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму COVID-19 илдети менен күрөшүү үчүн Кыргызстанга 100 кычкылтек концентраторун берди. Саламаттык сактоо министрлиги бүгүн билдиргендей, гуманитардык жардамдын суммасы 59000 долларга барабар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму пандемия башталгандан бери Кыргызстанга медициналык жабдуулардан жана адистерге кеп-кеңеш берүү жагынан жардам берип келатат. Бүгүн Ошко Москвадан 245 жаран, анын ичинде кичинекей балдар кайтарылды. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Учакта орундардын саны чектелүү болуп, Кыргызстанга кайтууну каалаган жарандардын саны көп болгондугуна байланыштуу, жүргүнчүлөрдүн тизмеси кыргыз диаспорасынын өкүлдөрүнөн, элчилик, ички иштер министрлигинин жана мамлекеттик миграция кызматынын, Россиядагы өкүлчүлүгүнүн кызматкерлеринен турган комиссия тарабынан түзүлгөн. Комиссиялык тандоо кыргызстандык жарандардын жеке кайрылууларынын негизинде гуманитардык критерийлер боюнча жүргүзүлгөн. Бул Катта менен Россиянын окуу жайларында билим алган студенттер боюнда бар жана кичинекей балдар бар аялдар. Жакын тууганын каза болгондугуна байланыштуу кайтып жаткан оор илдети бар жана мындан мурдараак хирургиялык операция жана башка медициналык процедуралар үчүн Россияга барган жарандар кайтарылган. Ошол эле учурда Екатеринбургдан Бишкекке Урал аба жолдору авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен 166 кыргызстандык да бүгүн учуп келди. Министрликтен билдиришкендей, чет жерде жүргөн кыргызстандыктарды мекенине кайтаруу иштери мындан ары да улантылат. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарына болгон иш сапарларын улантууда мамлекет башчысы 19-20 август күндөрү 2 күндүк иш сапары менен Нарын облусуна барат. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Президент Кочкор, Ат Башы, Нарын райондорунда жана Нарын шаарында коронавирус инфекциясынын пандемиясы шартында санариптештирүү жана аймактардагы ички жолдорду реконструкциялоо боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшүн көрүп чыгат. Ошондой эле айыл чарба, кайра иштетүү, ирригация, медицина, билим берүү жана энергетика объектилеринин ишмердүүлүгү менен таанышат. Өзгөндө нөшөрлөгөн жаандан улам каналдан суу ашып турак үйлөрдүн короолорун каптады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Ош облусунун Өзгөн районунда 18 август күнү жааган жаандын кесепетинен Мырзаке айылында жайгашкан каналдан суу ашып 5 турак үйдүн короосун каптаган. Жерине куткаруучулар тартылып, канал тазаланып, суунун нугу бурулган. Эми кезек спортто. Чемпиондор Лигасынын жарым финалында ПСЖ Лейпциг клубун жеңип алды. Кечээ өткөн беттеш 3-0 эсебинде жыйынтыкталды. Маркиниус, Анхель Ди Мария, Хаон Бернат каршылашынын дарбазасына гол киргизди. Муну менен ПСЖ тарыхта алгачкы ирет Чемпиондор Лигасынын финалында ойнойт. Эми франциялык команда жыйынтыктоочу оюнда Лион жана Бавария менен беттешет. Турнир 23 августта өтөт.